Мына жараткан Аллах Тааланын буйругу менен мына бүгүн Кудай буйруса Истанбул жергесине келдик, Түркияга. Истанбул жергесине келип, бабаларыбыздын басып өткөн тарыхына бир кайрылгыбыз келип, мына бүгүн 3 адам келип отабыз. Истанбул жергесинде Байкоо деген жеринде турабыз. Байкоо деген эми бир нерсени байкап туруу максатында курулган имараттар болуп атат. Азия тараптан түрк элдери Византия мамлекетине келип, жанагы согуш ачып келүү учурларында Византия мамлекетинин аскерлери деңиздин үстүндө кандай кеме келатат, кандай ниетте келатат, бардыгын байкап турган жер экен. Тарихи жерлерине келдик. Кудай бурса эртең Измит шаарына бурсага бара турган болуп турабыз. Албетте ал жерде 700 жыл мурун биздин бабаларыбыз, батыр аталарыбыз канын төгүп батыр болгон. Мына ошол жерге барып таанышмакчыбыз да. Албетте жылдар өтүп атат. Биздин батыр аталарыбыз боюнча китептер же кинолор чыкпайт. Мындай жакын таанышканга мүмкүнчүлүк жок. Келишке туура келип, өз көзүбүз менен көрүп, таанышып, маалымат алганы келдик. Бурсага жеттик. Барган эл токтоду. Византия жердин ортосунда жайгашып, айланасын деңиз, көлдөр курчап, жаратылышы ажайып кооз жана кыш болбой турган жерден орун алган. Өз доорунда эң өнүгүп өскөн мамлекет болуп, Византия алдына эч кимди салган эмес. Ага далил болуп, азыркыга чейин турган имараттар, курулуштар жана артефакттар илим-поздордун акылын туңгуйга салып келет. Византия мамлекетинин эң негизги дарбазасынын жанында турабыз. Ошо Византия мамлекетине кирүүдө биринчи кол салууда мына ушул дарбазадан башталган. Мына ошондо кыргыз бабаларыбыз келип, улуу эрдиктерин көргөзүп, түрк боордошторго ушул дарбазаны ачып берген. Тарыхта белгилүү болгон Константинополь шаарын 29 май 1453 жылы Осман империясы ээлеп алган. Константинополь шаарын ээлеп алуу оңой болгон эмес. Кыргыздын баатырлары гректердин шаарын талкылоо үчүн өтө чоң эрдиктерди көрсөтүп, түрк боордошторубузга бошотуп берип курман болушкан. Бул чепти алыш оңой болгон эмес, чындыгында. Ар жагында дагы биринчи дарбаза, биринчи дубал, андан кийин могу көрүп турганыбыздар бул экинчи дубал болуп эсептелет. Биз олтурган жерибиз үчүнчү. Ушул дарбазадан кирүү оңойго турган эмес. Византия мамлекетинин эң күчтүү жоокерлери мына ушул жерде болгон. Ушул дарбазаны алууда өтө чоң эрдиктерди көргөзүшкөн. Ушул дарбазаны ачып берип, биринчи Византия мамлекетине кадам таштаган кыргыз баатырларыбыз үчүн 100-150 метр жерге атайын кыргыз бабаларыбыздын күмбөзүн тургузушкан түрк боордошторубуз. Мына көктөп өткөн жерибизге, алыска сапар алган жерибизге жетип келдик. Тууганда кыргызлар бир жерде турат. Азыр эми ичине киребиз.
يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Babalarımızın canı cennetlik olsun. Rabbena atina fid dunya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabannar. Rahmetik ya erhamer rahimin. Allah'ın kalосы менен, Allah'ın rahmeti менен ушул Türk jergesindeki İznik şahrına gelip oturabız. Bu yerge gelişibizдің sebebi 8-9 kılım murun batır atalarımız ушул жерге gelip көптөгөн soğuşlarga katışıp, aldın alıp, жеңишке sebep bolup, ушул жерге каза bolup, ушул жерге koyulgan eken. Şu ziyaret niyetibizдің ең негізгі мақсатыбыз Құран оқып, şu babalarımızға бата кылып кетели дедик эле. Мына ниетибизге жетип, мындай Құран оқып, ушул жерде бабаларыбызга дуа кылдык. Бу бабаларыбыз Кыргыз мамлекети гүлдөп өсүп турган мезгилинде Türk боордошторубузга ушул Изник шаарын бошотууда ушул жерде чоң эрдиктерди көргөзүп каза болгон. Мына ошол каза болгон бабаларыбызга Türk боордошторубуз күмбөз тургузган экен. Мына ушул жерде 8-9 кылым өткөндөн бери кыргыздарыбызга мына же тарихи чоң китептерди көргөн жокпуз, окуган жокпуз, билген жокпуз деп тамай така айтсак болот. Жана мына азыр кинолор чыгып атат, ар түрлүү. Мындай кинолордун ичинде кыргыз фильмдери чыгып аралашкан жок. Биздин максатыбыз ушул бабаларыбыз эстен чыгып кетпесин. Же болсо бир китепке түшүп калса экен. Же болсо бир кино тасма тартып, элибизге ушул бабаларыбыздын баатырлыгын көрсөтсө экен деген бир жакшы ниетте келдик. Бул тарыхыбыз эч жерде жазылган эмес, эч жерде айтылган эмес. Мурда ушул тарыхыбызды көтөрөлү деп, ушул тарыхыбызды тасмага түшүрөлү деп, чыгарма кылып жараталы деп ушул жерге келип отурабыз. Türk elinde Kırgız tuğralı abdan көп тарихи китептери бар. Батыр эл экенибизде, эр жүрөк эл экенибизде абдан жакшы жазган китептери бар. Болгону биздин мамлекетке ал китептерибиз жетишсиз барып жатат. Ошондуктан ушул күмбөз аркылуу чыныгы баатырлык менен, эрдик менен каза болгон биздин аталарыбыз тууралуу кино тартып калган болсок, кийинки муундарыбыз аны көрүп, биз бир эл экенбиз, Türk боордошторубуз менен тууган экенибизди билип калса деген ойду айтам. Бүгүндөн баштап ушул жерден документтерди чогултуп, эмне бар, эмне жок ошонун баарын тактап, иликтеп, эл журтубузга барып, ар жактан дагы, ары көздөй дагы тарыхты изилдегенге биз аттандык. Аллах Таала жолубузду ачык кылсын. Келе турган болочокторго, балдарга ушу тарыхый кинону чыгарып беришке, башташка бизди Аллах Таала өзү насип кылсын. Siz zamanınızda geçip burada bizde kabul ettiniz. O için çok teşekkür ederim. İznik шаарынан кетип атабыз. Жүрөк жылыды. Ойлогон ойлор, иш сапарыбыз байсалдуу болду. Кудай буюрса, жакшы адамдар менен отурдук, жакшы адамдар менен жайыштык. Ата-бабалардын күмбөзүнө барып, Куран окудук. Ийгилик менен кетип атабыз. Мына азыр Мармара деңизин аралап,
İstanbul şаарына жөнөдүк. Чындыгында ошол кездеги ата бабаларыбыз Орта Азиядан Сулжеге чейин басып келген жолдорду аттын үстүндө төбө менен убакыттарды кантип айлап келген күндөрүн эстесең, биз азырында паром менен тезде кетип атабыз. Ал кездеги убакыттарды эстесең,